Өлкөдө бир учурда 45 социалдык жана өндүрүштүк объектлер министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун онлайн катышуусунда пайдаланууга берилип жатат. Алардын катарында узак убакыттан бери курулушу бүтпөй келген Каныбек Абдылдаев атындагы орто мектеп дагы пайдаланууга берилди. Мектеп жалпы 275 орундуга ылайыкташып, заманбап шарттар түзүлгөн. Кара Суу районундагы номер 60 Каныбек Абдылдаев атындагы мектептин курулушу мындан 9 жыл мурун башталган. Акча каражатынан улам курулушу кечеңдеп токтоп калган. Мындан улам окуучулар авариялык абалдагы ашар жолу менен курулган 80 орунду мектепте окууга аргасыз болуп келишкен. Проектке бул мектептин проектке 2014-жылы кирген, 2015 башталган. Анан ошентип бүтүп отурат быйылкы жылда. Мектебибиздин эски бая малчылар үчүн курулган имаратта демек ушул эле сандагы окуучулар 450-470тин тегерегинде болуп атты. Ошондо 3 смена менен окуп аттык. Айла жок, мектептин ар бир класстагы жылытуу печкаларда буржуй печкелер менен жылытып окуат. Эми мындан ары окуучулар заманбап шартта курулган мектепте билим алууну улантышат. Жаңы билим уясы 275 орунга ылайыкташып, спорт залы менен кошо курулган. Аталган мектептин курулушуна 75 миллион сом каражат жумшалган. Рахмат, ушу мектеп болуп калса экен, мектеп болуп калса экен деп көп күткөнбүз. Муну бүткөнгө чейин качан киресиңер деп мугалимдерден дагы кабар алабыз. Рахмат, ушуларды уюштуруштарга. Мектеп эски. Бирок эже айтып кеткендей жакшы атуулдар, жакшы адамдар чыккан бул мектептен. Кооптонуп турганбыз. Анан эми мынеке буйруп насип кылып сонун мектеп курулду. Биз абдан кубанычтабыз. Почти 35-40 жыл иштедим. Балдарды окуганда, кичинекей залда, кичинекей мектептерде айнектерибиз аркадан келип, балдарыбыз кыйналып жүрүп окушту. Елге жөнөкөй гана курулганда жашоо үчүн курулган үйдүн ичинде ушул мектеп ачылып, кошолгончо ушул мезгилден келдик эле. Мына Алла Таала буйруп, мына Садыр Жапаров Кудай кааласа, андан кийин Ташиевдин жардамдары менен ушунда заңгыраган мектепти куруп берип атат. Биз ошолорго ыраазычылык билдиребиз. Ошол эле учурда Чоң Алай районунда да 150 орунду дагы бир мектеп пайдаланууга берилди. Жалпы облуста 10 социалдык жана өндүрүштүк объектлер ачылды. Ачылышта Алай районунда Сарташ 150 орунду Сарташ мектебинин дагы ачылышы болду. Пайдаланууга берип атабыз. Жылдын аягына чейин дагы 30га жакын объектини эгер акча каражаты болсо пайдаланууга берип пландап жатабыз. Тап кетейин, Кара Суу районунда бүгүнкү күндө Кайрагач айылындагы 275 орунду 2015-жылдан бери, көп жылдан бери курулуп аткан объекттердин тизмесине кирет. Андан сырткары Курманбаева мектебинин дагы көп жылдан бери курулуп аткан объекттердин тизмесине кирет. Быйылкы жылы ушул объектлерге дагы биз сунуштаганбыз. Эгер акча каражаты толук каржыланса, пайдаланууга беребиз жылдын аягына чейин. Жалпы өлкө боюнча бир учурда 45 объект ишке түшүп жатат. Алардын катарында 25 Баткен облусунда пайдаланууга берилди. Ишке берилген объектлердин арасында турак үйлөр, мектеп, бала бакча, өндүрүш ишканалары жана башкалар бар. 100 объекттин ачылышынын уландысы болуп жатат. Бүгүн Баткен областында 25 объект, Ош областында 10 объект, Ысыкөлдө 4, Нарында 3, Жалал Абадта 2, Таласта 1 объект ишке киргизилген жатат. Эмесе ушул объектлерди ишке киргизүүгө команда берейин. Берекелүү объекттер болсун, өлкөбүз өркүндөп өсө берсин. Ачылган объекттер Кара Кыргыз автоном облусунун 100 жылдыгына карата пайдаланууга берилип жаткан 100 объекттин уландысы. Алардын 40-ы өнөр жай, 60-ы социалдык объект болгон. Алмагүл Эрке Байгызы, Мирбек Конобаев, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.